Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кара Таш айылдык аймагынын Калилин айылында турабыз. Калилинден бир келишкен, бир чоң ат бурулат, Улук мырзадан сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Кандай ат болду, маалыматына чогуу күбө болобуз, бизден алыстабаңыздар. Аттын күчтүүсүнү, чоңуну издегендер байланышасыздар, туугандар. Мына атты байкаңыздар, Улук мырза маалыматты берет. Улук мырза, ассалому алейкум! Алейкум ассалам, келем, Расул ака. Келдик. Ден соолук жакшытыр, жакшыбы? Шүгүр, шүгүр. Салам алейкум. Общем, асманда го бүгүн. Э, бүгүн өйдөдөбүз, ака. Кол жетпейт го. Ооба. Салам алейкум, Ош Кабардын подписчиктерине, ака. Бир Сиз да. чоң ат келип калыптыр, а? Аллага шүгүр, ака, келди, акелипти. Жакшы нерсе алып келдик, ака. Это гиганты чыгат экен да бул чыгарылышта. Жакшы, эми жакшы. Өсө турган өспүрүм чыгат да, ака. Бул өспүрүмбү? Эми 4 жаш. 4 жаш, жаңасы. Быйыл сал эми кичине минилип, тарбияга салынып, эми тарбия десе, ака, баягыдан полный тарбия боло элек. 50%. 50%. Ооба. Өзү минилип эме кылганбы? Только түз барып, түз кайтып келген ат. Баягы кагуу, чөө деп баягыда мен кылган эмес. Аттын мойнунда эле чыгасың го. Жок, ат өтө чоң нерсе, ака. Бою канча чыгат? Бой өлчөндүбү? 75, ака. 75ке өлчөп алат. Ооба, өлчөөлү, ошого эле өлчөп алышынча, ака. Я. Казыктары таза, туяктары. Ат Көкүрөктөрү кудай да. кааласа, Алла насип кылса, ака, Башка. зор нерсе. Чөө дейт. Зор атпы? Зор нерсе, ака. Мына зору көкүрөк, мына. Басыштары да мындай өзү чоң болгону менен Жеңил. жеңил экен, э? Бияк күн болуп калат экен, биякта эле бастырсаң, Басма, күн болсо. Жаныбар. Бар семиз да. Семиз, ака. Чабып көрсөт. Жок, чабып эмес, ака. Мен басып келгиче ушунча терлеп кетти, ака. Эми чыктыбы Мына багуда? эми чыкканда эч канча болгон жок, ака. Өтө Чаткаяктары да өтө кең нерсе экен, э? зор нерсе, ака. Муну эми суутуш керек экен, э? Мындай жемге тоюп, толгону билинип турат, мына Кудай сорлар да кааласа, бөлүнүп. баягы айтаты, жешинче же бүттү, ака. Жешини жеди. Эми буну Сорлары бөлүнүптүр, жаныбар. таң ашырып, ака. Расул ака. Сразу эми бир 20 күн минип, анан кийин секин өзүнүн каалаган тарбиясына салыш болот да, ким алса дагы, ака. Бул ат улак көрө элекпи? Жок, эч деп көрдүм эле. Породасы кандай эми аттын? Породасы, атасы Россия. Өзүбүздүн мына Ноокатта бурул деп чоң ат болгон, ака. Улактарда өзүн көрсөтүп жүргөн ат болгон. Энеси ошонун баласы. Энеси Чүйдүк, ака. Чүйдүн жылкысыбы? Ооба. Местный. Местный, кыргыздыкы да. Онда биякта туулуптур да бул, а? А ушул жерде туулган. Баягы мен бир аксакалдан алдым, ака. Пул керек, балам. Балдарымды умрага жөнөтөмүн деп. Өзүм хажыга барып келгенмин. Баламды умрага жөнөтөмүн деп. Улак көрө элек ат ошондо. Эчтеке көрө элек, ака. Бул айттым го, түз барып, түз келген ат, Расул ака. Аксакалдын кол бала эркелеп жүргөн эле ат экен Элчи, да. элчиси, ака. Анда өз колу өзү тумшугуну сыгып, ака. Кулдуруп алган экен. Жебичине жооп эми мына териде да турат. Кудай кааласа, зор нерсе. Мынакей, көрүп турасыздар. Это бойлуу, сындуу, күчтүү. Аттын күчтүүсүн издегендерге кличканы кандай деп койдуң? Кличканы Сиган деп койдум, ака. Сиган деп койдуң. Ооба. Сигандарга окшоп, ака, баягы. Ушунча бастырганга эле тердей түштү. Ооба, тердей түштү. Баягы мен кыйнаган жокмун, ака. Баягыда кылган жокмун. Эми просто Эми бастырылып, эми чыгып атыптыр да бул, э? Ака, семиз, өтө семиз. Так, жаным. Улук, эми Сигандын баасын канча коесуң? Баасын угайлычы. Баасыны жакын, ака, 9000. 9000 доллар. Ооба. Кеми сүйлөшүүлөр болот буюрса. Сөзсүз, ака, сөзсүз. Эми бул мындай улакадагы баягы ортонун аты болот экен да, буюрса, жакшы тарбияны келтирип алса. Аты болот да, ака, кудай кааласа. Жаныбар. Мына карасаңыз, форманы караң, ака. Муну дагы бир тегеретип тартып коелу мына. Мына, ака, жан башы эле бир 9000 доллар деп айтылды. Эми номерлериңи айтып өтсөң. Ай. Номер. Номерлери +996. +996 менен. 777. 777. 80. 80. 80. 80. 79. 79 номери менен байланышасыздар. Биз ушуну менен Көрүшкөнчө, Расул чыгарылышыбызды ака. жыйынтыктайбыз. Ар бириңиздерге ушундай аттарды миниш насип кылсын. Саламатта калыңыздар.